刚头来，万一摸了就麻烦了。这穿啊，这穿跑出来。嗯。慢慢的，慢慢的，哎，对对对对对，哎哎。 Кытай мамлекетиндеги абал. Албетте, мындай кытайлар өздөрү айтып жатышат ушундай абалды эмне себептен болгонун. Жаан чачындан улам ушундай чоң чоң болгон кырсыктар, апааттар келүүдө деп өздөрү айтып жатышат. Жана ошондой эле бул өздөрүнүн сайтына жарыялаган болгон учурларын, ошол жердеги болгон видеону көрүп, азыр сиздер дагы өз оюңуздарды комментарийге жазып калтырып кетиңиздер. Бул дагы Аллахтын бир можизасы, керемети жана ошондой эле Аллахтын жөнөткөн кырсык апаты. Ал эми бул кытайларга сабак болсун деген мааниде гана Аллах Таала буга жөнөттү деп ойлоп калалы. Ошондой эле видеого лайк басып коюңуздар жана каналыбызда эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочону да баса кетиңиздер. Ал эми азыр видеону көрүп, тамаша кылсаңыздар болот. Тамаша десе эле, сиздер тамаша көргөндөй эмес, көрүңүздөр деген мааниде түшүнүңүздөр. Албетте, сиздерге Аллахым ыраазы болсун. 哎，那朝前走吧，哎，朝哪走啊？朝前走，朝前走能出去。朝前走啊，能出去。那两个人还没管呢，两个人。8月23日，连云港东海县暴雨来临，导致地下桥等低洼路段积水严重。可偏偏就有一小伙的汽车被困在地下桥洞，车应该是过了桥洞，准备上坡时熄火了。小伙也是急得像热锅上的蚂蚁，还好围观群众协助救援，最终小伙弃车逃命。虽然小伙没什么大问题，但是汽车被泡水了。可是为什么这么明显的积水还要冒险去冲？前一段时间你们没有看到郑州洪水灾情吗？有多少人和车被洪水冲走？你们没有看到吗？希望不要再发生这种事情了。提醒各位，非必要不要出门，不要前往低洼路段，不要铤而走险。生命只有一次机会，大家说说看。这里是海阔天空，欢迎订阅我们的频道，我是海哥，我们下次视频见。